Казак элинде тойлордо кемпир өлдү деген салт пайда болгон. Буга чейин аталган салттан кабары жок калың журт тарабынан интернет тармактарында ар кандай пикирлер айтылып, кызуу талкуу жүрүүдө. Бул тууралуу Нурказ жазып чыккан. Салт боюнча күйөө жигит тойкананын ортосунда өлүп жаткан чоң энени кантип болсо да ойготуп алуусу керек. Видеодо үйлөнүп жаткан жигит чоң апанын колуна акча кыстырат. Бирок чоң апа ойгонгон эмес. Күйөө жолдошу ошол убакытта келинчегинин колунан кармап чоң энеге ыр арнайт. Бул видеону көргөн казак эли аябай таң калышкан. Интернет колдонуучулары тойдо кемпир өлүп калдыбы деп ойлосом кызыктай салт экен. Казактарда каяктагыны ойлоп таап жүрөт. Бул деген уятта. Эми карыяларды тоюн оюнчукка айландыруу калды эле. Салттын да мааниси болуш керек. Өмүрүмдө мындай салт бар экендигин билбептирмин деген сыяктуу пикирлерин калтырышкан. Булак Назар Ньюс. Әже, бала сізге күш қуат береді, қалай ғұмыр жасайсыз? Оның ұйықталағанға бізді ақшаны сол тұрмайды. Астын ұймайды. Қолынан келгенше ана туралы жыр дегеннен айтып берейін. Жесіп кетсем де, мен саған сәбимін, көңліңізді әжетай. Өзіңізден қалимын. Шамаларда қойыңыздар, апаңыз тұрды. Canım, geliyorum bakıp yolundan ben ömürden ketip kaldım demedim, kaytardım da. Ey canım.